көркөм айтуу ириминин катышуучусумун. Тамсилдер конкурсуна Тоголок Молдонун Бөдөнөн түлкүнү алдаганы аттуу тамсили менен катышып жатам. Бөдөнөнүн кеби бар, Турумтай менен кыргыйда толуп жаткан кеги бар. Бул экөөнүн бөдөнө дайым жүрөт жашынып, эки жагын элеңдеп, эси чыгып ашыгып, жаткан жерин жазыгып, бытбылдыктап бакырып, бытбылдыктын табышы чөптү кетет жапырып. Бөдөнөнү түлкү аңдыйт, чакырган үнүн уккан соң, бытбылдык деген табышы жакын жерден чыккан соң. Түлкү акең жатты кылыйып, жакындап келсе жейм деп, ичинен тынып кымыйып, аста басып аңдыды, түүлүп түлкү каргыды. Басып калды түлкү акең, бөдөнөнү учурбай, түлкүнүн кылган жоругу башынан калган ушундай. Түлкү акең амал иштеди, баскан жерде тиштеди, бытбылдык деп чакырып, бөдөнөнүн салган доошунан бөдөнө туруп ойлонду. Кутулсам түлкү оозунан, табайын мунун эбин деп, жедирбейин тегин деп. Арзымды ук, түлкү аке, алал кылып жегин деп. Уккан болсоң сөзүмдү, үлүрөйтпөй көзүңдү. Оозуңда мен турамын, угуп жегин сөзүмдү. Кулкулдабай тамагың, бул санатты санагын. Макул деп түлкү ынады, санамакка чыдады. Бир десе түлкү бир деди, эки десе эки деп, үч десе түлкү үч деди, төрт десе түлкү төрт деди, беш десе түлкү беш деди. Акыңдан түлкү кеч деди, аянбай түлкү алты деп, анык санап сен өткөн, ажалдын анты алты эле. Акылдан түлкү шашканда, алты деп оозун ачканда, бөдөнө кетти кутулуп, түлкү калды жутунуп. Алтың менен аңга түш, айтпай койбой не болдум, ширин этимен чайнап, эзип жебей не болдум. Түлкү калды кайгырып, бөдөнөдөн айрылып, алдаган бөдөнө айтып калды ыргылып. Мен Хамзаева Сезим, көркөм айтуу ириминин катышуучусумун. Тамсилдер конкурсуна Тоголок Молдонун Иттин доолдай тиктирем деген тамсили менен катышам. Тоголок Молдо иттин доолдай тиктирем дегени. Кыш жилдеди, куурудум, үнүмдү баспай уулудум. Бул жүргөнүм кеп эмес, бул иш мага эп эмес. Жадырап жайнап жаз болсо, байга жалчы жүрөйүн, байдын коюн кайтарып, бир доолдай чепкен кийин. Жакшыраак байга барайын, акымды бүтүн алайын, доолдай кийип жазанып, оокаттын жайын карайын. Саратан өтүп, кыш болду, жаткан жерим мууз болду. Бул жорука көнбөйүн, муузда жатып өлбөйүн. Алыңкыча кыш өттү, жадырап жайнап жаз өттү. Ит унутту айтканын, кышында муузда жатканын. Тилин салып акактап, көлөкө жерди качырат. Доолдай чыккан эсинен, көлөкөгө жашынат. Түлкү ага кеп айтат, түшүнсүн деп бек айтат. Кышында айткан доолдай, бүттүбү итим деп айтат. Түлкүм мага жун гана, чыга турган үн гана. Ал чепкенди кылгын деп, айта турган тили гана. Чепкен чыгып эсинен, керилип жатып алыптыр. Жалкоонун жайы ушундай, жайкалып уйку салыптыр. Иттин доолдай тиктирем дегени. Кыш жилдеде курудум, үнүмдү баспай улудум. Бул жүргөнүм кеп эмес, бул иш мага эп эмес. Жадырап жайнап жаз болсо, байга жалчы жүрөйүн, байдын коюн кайтарып, бир доолдай чепкен кийейин. Жакшыраак байга барайын, акымды бүтүн алайын, доолдай кийип жасанып, оокаттын жайын карайын. Саратан өтүп кыш болду, жаткан жерим муз болду. Бул жорука көнбөйүн, муузда жатып өлбөйүн. Алаңгыча кыш өттү, жадырап жайнап жаз өттү.
ит унутту айтканын, кышында музда жатканын, тилин салып акактап, көлөкө жерди качырат. Доолдай чыккан эсинен көлөкөгө жашынат. Түлкү итке кеп айтат, түшүнсүн деп бек айтат. Кышында айткан доолдай бүттү итим деп айтат. Түлкү мага жүн гана, чыга турган үн гана, ал чепкенди кылгын деп айта турган тил гана. Чепкен чыгып эсинен керилип жатып алыптыр. Жалкоонун жайы ушундай жайкалып уйгу салыптыр. Алыкул Осмонов козу менен карышкыр. Булакка суу ичүүгө келди козу. Жанында бирге келген жок жолдошу. Бөрү жок десең чыгар бөрүк астынан дегендей карышкыр чыгып жол тосулду. Сен козу өз жолуңду таап жүрбөйсүң. Тийишпе мага десем тил албайсың. Бойнуңду азыр жулуп алайынбы? Суу мүйнөңө келип ылайлайсың. Козу айтат. Карышкыр таксыр, токто азыраак. Күнөөмдү адил болсоң текшер бирок. Изиңиз жаткан жерден төмөн келип, иштим го 100 кадамдай алысыраак. Калпбекен, деди карышкыр, менин сөзүм. Жалганчы мени кылган кимсиң өзүң? Алдыңдан чоң атаңды таанып кара. Баатыр сен, байкап сүйлө ачып көзүң. Кезек бир азыраак сөзгө таксыр. Чыгамын жарым жашка күздө таксыр. Жаралып бул дүйнөгө жаңы келсем, сөгөмүн былтыр сиздик кайдан таксыр? Эмесе сен болбосоң сенин аңаң. Баарыңар өлтүрсөм деп мени аңдыган. Ит болсун, койчуң болсун, кожоң болсун, жамандык ойлойсуңар баарың мага. Ай таксыр, агам да жок, иним да жок. Жашай турган кудуреттүү күнүм да жок. Жок жерден таксыр мени күйдүрөсүз. Душмандык сезип ойлоого түрүм да жок. Эмесе сага болот тууган аба. Же болот тамыр досуң болот куда. Билбеймин, уругуңдун бири чыгат. Дег айтор окшош болчу куду сага. Таксыр ай, эч жазыгым жокко менин. Жаманго бирөө үчүн күйдүргөнүң. Бул деми эрмектешер убактым жок. Баятан калжырадың гана дедим. Турууга былжырашып убакты жок. Турган соң ээн жерде учурашып. Айтайын козум сага чын сөзүмдү. Күнөөң жок, жегим келди курсак ачып. Ким болду? Козу байкуш үнүн басып. Жалдырап эки көзү жашылданып. Кашабаң кырдан ашып кетти. Козуну ийнине артып алып. Мен Асылбекова Диана, 7-В класс. Көркөм айтуу илиминин катышуучусумун. Мен бул конкурска Медина Алыбаевдин «Сот болгон коён» деген тамсили менен катышмакчымын. Сот болгон коён. Күндөрдүн бир күнү карышкыр жортсо да жолу болбой ач калат экен. Карышкыр тамак издөөнүн жолун ойлоп, токойго үмүт менен барат экен. Токойдо бара жатса эле атайын мергенчилер казгананга капысынан түшүп калат экен. Ал аңдан чыгуунун амалын ойлоп, аракет кылса дагы, көп азап чексе дагы, тырмышса дагы өзүнүн чыга албасына көзү жетти. Карышкыр кыйкырат экен. Келгиле, эл журт, мага жардам бергилечи, бул аңдан чыкканга. Эмгегиңерди унутпайм деп кыйкырат экен. Муну бир гана кулжа укту. Эмне үн экен деп кулжа бир заматта келип калды. Токойдо кулжадан башка эч ким жок эле. Карышкыр. Кулжа досум, бул жерден мени чыгарып алчы. Бул жакшылыгыңды унутпаймын, деп сөз берет экен. Чыгарсам жебейсиңби? Деп кулжа дагы коркуп айтат экен. Жок, жебеймин, деп айтат экен карышкыр. Анда кулжа чыгарып алат экен. Карышкыр эркиндикте экенине сүйүнүп, ошентип экөө көпкө туруп калышат экен. Карышкыр. Качандыр кайрылышат жакын достор. Сага мен ыраазымын. Кулжа дос, сен токсуң го, мен ачкамын. Мындайда түшүнбөсөң жакшы болбос. Анда кулжа кум сарып мындай дейт экен. Өлүмдөн эптеп сени алып чыктым го.
Антыңда анда жатып айткан элең го. Эсиңдеби досум? Кашкырандамын деп баштайт экен. Ант бергенмин, жебеймин деп. Бирок да кантип сени жебей кое алам? Өмүр бою менин жегеним эт. Ошондо экөөнүн алдынан бир сор коен чыга калат экен. Карышкыр менен Кулжа ага болгон ишти айтып, бизге чатакка калыс болгонуң деп акыл сурашат экен. Экөөнүн тең арызын угуп, сот коен калыс болот экен. Силердин айтканыңардын бардыгы туура, бирок мен анык көзүм менен көрбөйүн, антпесе ишенбеймин деп айтат экен. Уккан соң соттун сөзүн орундатышат экен. Карышкыр кайра анга кулап түшөт экен. Кана эми адачыңча тартып алгының Кулжа деп айтат экен. Анда коен менен Кулжа ынтышат экен. Карышкыр, карыш эми, алкыңды токтоткунуң. Териңди келип мергенчилер сыйрып алышсың. Сендейге мындан башка айтарыбыз жок деп Карышкыр менен Кулжа ырдап, бийлеп, куунап кетип калышат экен.